Kandaşlar NTS kanalının görüşleri, Janaşın Dele Boran Show programmasının görüşleri, jakın-jakın oturanız ekranga. Mına qayradan juma aylanı, bir juma ötüp kettik. Qayradan sizler menen Boran Show programmasını baştaybız. Kol çabalar menen Boran Show, Kuday Berek. Баарыңыздарга ден соолук, кайрадан жолугушуп атканыбызга кудайыма миң мертебе шүгүрчүлүк. Бул эмне борончу грипп болуп калды деп атсаңыздар керек. Себеп дегенде мен муну кийип чыгып атканымдын себеби бүгүнкү келген конокту башталышында ким келе турганын баамдап отуруңуздар деп кийип чыктым ошону. Дагы бир жолу көңүлдүү кеч болсун. Анда адаттагыдай эле элден келген жакшынакай сүрөттөргө көңүл буралы. Бир сыйра жылмайып алыңыздар. Эл ичи өнөр кенчи дегенде элдер эмнени гана ойлоп таппайт. Чатырдан түшкөн суубуз жерди тешип кетпесин деп мынандай абдан акылдуулук менен өттүк кийгизип коюшкан экен. Демек жакшынакай болуп жерди тешпей агып турат экен, караңыздар. А бул болсо балдарды барып ойнотуп кел, бирок ойнотуп атканда акырын өзүң карап туруп түшүрбөсөң бул кандай жылгаяк болуп калды экен. Өзгөчө жылгаяк экен, э? А дегенде ары карап түшүп туруп анан кийин бер жакка тебиш керек го. Бул башкачараак экен. Мынаунусу жакшы экен мына. Кандай кылып жылгаяк депсең дагы сууга келип жумшак түшөсүң. Мына биздин этаждын алдындагы аквапарк экен да. Оо, жакшы экен. Азыр жайдын күнү абдан пайдалуу экен балдарга сууга түшүп ойногонго. 8 марттагы өттү, 9 марттан баштап аял заты өзүнүн түйшүгүн баштады дегенди түшүнсөк болот. Эркек ошон үчүн бир аял затына бир эле күндө майрам кылбаш керек да. Ошон үчүн аял затына күндө майрам, күндө сыйлап жанагы чөптү өзүң көтөрүп алсаң болмок экен жигит. А мынакей жигит кыялданып атат экен, мына айылды сагынган экен. Жатышы өзү эле бир тайлык, мына бала кезе эч нерсени ушул кезге кайра кайткың келип кандай жыргалы эч нерсени ойлонбостон кыялданып жатат. Келден келген сүрөттөргө дагы көңүл бурдук, дагы сүрөттөрдү жөнөтсөңүздөр болот. Анда келиңиздер, баштадык. Мына көрсөтүүнүн башында эмне себептен борончу мурдун жаап чыкты, бетин жаап чыкты деп ойлоп атсаңыздар керек. Себеби дегенде бүгүнкү келген биздин коногубуз өзгөчө талант, өзгөчө сырдуу. Мына ошол анын ич өзүнүн ушул чыгармачылык дүйнөсүндөгү кандай гана сырлар жатканын анын чыгармасынан көрүп жүрөсүздөр. Бул жигитти биз көпчүлүгү рэпердаган жигит деп айтышат экен. Жок, бул рэпердаган эмес. Кыргызча айтканда бул этно акын. Алдыңыздарда Тата Улан Тосолалы чыгана. Гана бисмилла деп баштайлы, кандай иш болсо да бисмилла деп баштаган жакшы. Келиңиз гана суудан ичип алыңыз. Жакшы да, бисмилла. Суу деген сонун. Ден соолукка пайдалуу, эрте менен турганда ач карын биринчи бисмилла деп суу ичиш керек экен. Билип жүрөсүң да? Өзүңдөр ошондой кыласың да, кандай жакшыбы? Настроение жакшыбы? Бүгүн эми көптөн бери көрүшпөй сагынышып дегендей чыгармачылыкта дагы бир нече жылдар мурда дагы бир чогу биргелешип дагы иштеп калып жүргөн учурлар болгон. Андан кийин ар ким өзүбүздүн жолубуз менен деп жүрүп мына бүгүн куттуу студиядан жолугушуп отурабыз. Кош келипсиң да бир жолу. Өзүңдү көргөндө элдин баарына эле мен эми суроону берсем элдин ичиндеги ойлору, билгиси келип аткан сыяктангандай бир суроолорду берем да. Эмне себептен мынабыреки ушул кийип жүргөн кыргызчасы эмне деп айтылат? Чүмбөт. Чүмбөт, э? Маска деп айтабыз, э? Бет кап, чүмбөт. Бет кап деп коёлу. Ошол бет каптын сыры эмнеде? Сырын айтар мурда биз сиз менен таанышканыбыз, ошол мен унутуп калдым да. Бүгүн ушул долбооруңузга келатып, анан эстеп эле келатам, Борончу байке менен биринчи жолу каяктан, анан качан жолуктук эле деп. Ошону сизге берет элем да ушул суроону. Эсиңиздеби? Жок, эми мен анда бет кабы жок эле көрүп жүрмүн. Жок, ошо бет кап жок болгон. Ошо. Маселе ошодо да.
Kaçan жолуктук элек, анан ким биринчи тапты эле? Мен сиздиби же сиз менибе? Эми Алла жолуктурган экен да. Ошо, Аллахым жолуктурган. Сиздин эсиңизден чыгып кеттиби? Эсиңден чыгып кетти, көп жыл болуп калды. Мен муну менен эмне айтаарын дедим эле, негизи ушул жашоомдо Аллахым канча гана инсандар менен жолуктурбады. Байы да болду, кедейи да болду, бийликтеги да болду, бүт болду. Бирок бар эле мен ушундай чүмбөт кийип, сахнага чыгып, ушундай элиме өзүмдүн ырымды, оюмду бөлүшкөнгө көмөктөшкөндөрдүн бирисисиз. Аны чын эле ачык эле айтып кетиш керек. Себеби убагында ошол мен оюмча 2004 жылы ошондо мен жаңы баштап келаткан чагым, ошондо кандайдыр бир жолдор менен сиз мага байкелик кылып, аталык кылып, өзүңүз кучагыңызга алып, студияңызга алып келип, ушул жерде иштей бер дегенсиз. Ошол жерден Бары бир деген ырды жаздым. Ошол студияңыздан алчаны жаздым. Ошол студиядан карындашты жаздым. Мындайча айтканда, ошол мен өзүм жакшы көргөн, сүйгөн ырларымдын ошол баш атында турган сиздин студияңыз экен да. Анан ошол себептердин баарынан эми ушундай сахнада бирге биринчи жолу отурушубуз. Байкемсиз, сиз өзүңүз айткандай эле көптөн бери учурашпай, ал жай сураша албай калыптырбыз. Бирок ушундай учур менен пайдаланып, кандайдыр болсо да ыраазычылыгымды айткым келди деген. Рахмат, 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 рахмат. Эми өзүң айткандай, дагы бир студияда жолугушуп калдык. Мындан аркысы дагы, андан дагы бийигирек, бийигирек, кыргыздын намызын, кыргыздын мүнөзүн, кыргыздын өзүнүн табиятын ушул сырткы элдерге де тааныта турган өзүңсүң. Себеп дегенде сен керек болсо кыргызча эмес орусча ырдап туруп Россия эсеңгини дагы багындырып ала турган шартың бар. Бирок колдонбойм. Бирок колдонбой айтасың да, ошону мен ушул студиядан айтып атпайм ба? Балким дагы бир мындай себеп түрткү болуп кетсе дагы ушул жака чыгайынчы деп туруп, балким бир күн ойлонуп чыгынып туруп чыгып кетерсиң, туурабы? Эми мен азыр ошол көпчүлүктүн ичиндеги суроосу да, ошол бет каптын аркасындагы кандайдыр бир сыр болуш керек да, ой тилегиңди айтканда бул кандайдыр бир мааниси барбы деген ой элде бир суроо болот экен да. Ооба, бул жанагы эле биринчи сурооңуз. Негизинде бул бет капты кандайдыр бир кийгеним жанагы эле сиздин сурооңузга, болжомол оюңузга баарына байланыштуу да. Жана айткандай эле, мисалы орус тилинде деле жаза алабыз, аяка деле мүмкүнчүлүгүбүз деле бар орусчалар жазып. Бирок кандайдыр бир табитимде кыргызым үчүн кызмат кылам, кыргызым үчүн оюмду ушул көкүрөгүмдө бар оюмду элге бөлөм, ошол себептен кыргызча жазам, орусча да жазам, бирок баардыгын ушул элиме арналган ырлар болсун дегендей ниетте жазганым да. Анда эмесе ушул бет капты болсо кийгеним дагы себеби эл арасында көп жерден эле айтып эле жүрөм, бирок дагы бир кайталап койсом деле болот. Эл арасында жөн жөнөкөй баягы эле биринчи сиз экөөбүз жолуккандай эле улан бойдон калгым келе берет. Эч кимге таанылбай, маршруткадан, ош базардан, каалаган жерден басып кенен карапайым элдин арасын аралаган өтө жакшы көрөм. Себеп таанымал адам өзүңүз билесиз. Эми мындай башкача баса албай каласыз. А мына жакшы айттың, жакшы айттың. Жылдыз болдум деп коюшат экен биздин ырчылар, жылдыз болдум. Элдер жылдыз деп ошол бакта ошол эмеге чыгарып коет да. Жылдыз деген ким десе, а дегенде таанылып албай аракет кылган адам. Кийин таанылгандан кийин кайра таанылбашка аракет кылган адам деген сөз бар го, ансы кандай сен башынан эле ушул нерсени коргоп койсуң да. Мына могу чүмбөт жылдыз балким. Бул чечкенде эч ким билбейт мени. Көчөдө жүргөндө эч ким билбей өзүң кошо аралашып жүрө бергениң. Мен түшүндүм. Демек балким сени чындап эле тааныган болсо, көпчүлүк жерде барып отурган болсоң, анда ачылып же бир нерсени айта албай же сен жөнүндө дагы бирдекени айта албай, мисалы ошентиши мүмкүн. Тааныбаса ички дүйнөсүндө көп нерселерди айтса ошол аркылуу сен өзүң баамдап көп нерсени билип ала бересиң. Татаулан айтып койбосун деп көр жерден кээ бирөө ошентип коюшу мүмкүн да, айтып коет. Жок, мындай кызыктуу окуялар деле болгон. Бир жолу ошол Каракол шаарына бардык. Каракол эмес экен, Чолпон ата шаарынын ипподромдо ошол жерде ат оюндары болуп, анан тилекке каршы ошол сахнага чыгып
Onun оборудованиеси, аппараттары кичине мереккен көтөрө албайт экен мен даңгылдактарымды. Ошо иши кылып ушундай да көтөрө албайт экен даңгылдактарды. Анан музыка болордо мен бир эле ыр, негизи шарт боюнча эки ыр ырдамактым да, анан бир ыр ырдап коюп эле анан чыга бердим да. Ошондо жана чүмбөттү чечип кайра эле эл аралап жүрсөм, бирөө жарым келип мени тааныбайт да. Татабаланды ушунча күттүм эле, бир эле ырдап койду, дагы ырдаса болот эле деп эле айт. А мен чын эле мен да күттүм эле, жакшы ырдап берсе болот эле да элге деп койсо, ошондо дагы башка досторум билип күлүшүп, мен сени тааныбай койду. Сен өзүң сүйлөп берип атсаң да тааныбай атат деп. Бул эми мындай болор иш. Кайра чыгып ырдап койсоң болмок экен. Азыр эл аралап жүрсө, бирөө чыгып калды эле кайра да бейинсиң. Ии, жана жанымда турган турбай, көрүп калып, билбей калган турбаймбы депчи. Алар бас азыр эмне болуп кетти? Коркуп кетти мени. Азыр коркутайын деди эле, сен коркпой койдуң да. Чочуп койсоң болмок экен тиги кыздын кичине көңүлүн көтөрүп. Бир учурда, кайсыл учур келет, мисалы, концертиңди коюп, өзүңдүн жекече концертиңди коюп, мен ушуну өзүң айтканда таанышкан кезде да бир айткам. Ошону дагы элдин көзүнчө кайталап коеюн, анда экөөбүз отурганда айткам. Тата улан өзүнүн жекече концертин койгондо маскасын алып коюп койгон учур келеби? Азыр эртеби? Негизинде мен деги эле мындай концерт коем деген ниетим да жок. Башынан. Анда айткандырмын. Эмнегедир мындай мен үчүн концерт коюу кичине мындай ошол темадан кичине алысыраакмын да. Себеби негизи концерт илгертен эмне койчу? Элге ошол ырларды тартуулаш үчүн. Бир мындай болсо да бир отчет бериш үчүн. Анда эмесе азыр заманбап ушу интернет заманы. Азыр каалаган киши WhatsApp менен мени таап алат. Интернет менен таап алат. Ошол себептен кандайдыр бир оюмда бербей эле коеюнчу деген эле ойдомун. Балким мен тарыхта ошол чүмбөт кийген бир ырчы болгон, анан концерт эч бербеген ырчы болгон деген калармынбы? Тарыхта өзүнчө бир максат бар. Эми жок, максат эмес, мындай оюм да, жөн эле жеке оюм. Мындайча айтканда, мисалы азыр бирөө концерт кой десе, жүз ойлоном да, мага ошо керекпи дегендей. Анан баары деле көпчүлүк эме поклонниктер көп, себеби сенин ырларың мааниси күчтүү, э? Ошол адамдар мындай бир адамдын жүзүн көргүсү келет да. А жок, жүзүм концерт койгон күнү да жүзүмдү көргөзбөйм да. Жок, негизи жүзүн көргүсү келет да, баары бир мындай поклонник болуп жүргөн адамдар, э? Ошо айтам. Анан жалпы концертте азыраак эле адамдар келип калат, телевидениеден көп киши көрөт эмеспи? Балким мына деп коесуң азыр. Мына. Азыр бир чечип түшүнтүп койбойсуң. Мына. Ой деп кала тургандай. Анын өзүңдүн эми бул максатың экен. Кайсыл убакта чечиш үчүн демек ага өзүңчө дагы бир, э, өзүңдүн жүрөгүңдө бир күндү элестетип туруп, ушул күндү туруп, ушинтип чыгып туруп, анан кийин чечишим керек экен деп. Эгер ушундай чече турган болуп калсаң айтып кой, мен кайра көрсөтүүгө чакырып алып экөөбүз акылдашып отурабыз, э, элдерге. Мынакей, тата улан келип туруп, анан кийин мына жүзүн ачты көргүлө деп туруп элдерге бир бул өтө чоң сенсация болсо керек. Эми этно акын менен рэпер деп көпчүлүк кандай биз жөнөкөй адамдардын баары эле муну рэпер деп айтып коюшат экен. Түшүнүгүбүз боюнча да, анткени мындай сүйлөп сүйлөп ырдаганды рэпер деп коебуз да. А эмнеге этно акын, а рэпер башка? Мында дагы өзүмдүн баягы камтыган ойлорум, маанилерим десем болот. Себеп мен жазган ырларымда, ыргактарымды бүт өзүмдүн ички дүйнөм кыргыздын обонуна сугарылган. Демек ошол ырларымды дагы кыргыздын акындарынын кайрыктарынан алам, анча мынча обон окшоштук издеп да. Мисалы эми рэп дегени менен эми ал деле окшош мындай карагандачы үстүртөн. Бирок мен ошол дүйнөнүн ичинде жүргөн соң мен жакшы эле айырманы билем. Рэп эмне экенин, этно эмне экенин. Ошол себептен менин ырларым өзгөчө ошо жазган анча мынча обонду рэп да обону болот да рэптинчи. Ошол менин рэбимдин обондору бул кыргыздын кайрыктары обондору. Ошол себептен этно акын деп өзүмдү атап алгам. Эсиңде барбы, мен бир жолу ошол чогуу ошо иш кылып жүргөнүбүздө мен бир минтип айткан эсимде да мен. Биздин Манасчы Саякбайдын айтканы
репти баягы башкалар ойлоп таптык деп айтат го, бу Саякбай бизде мурда эле ойлоп таап койгон депчи. Ошол Саякбайдын айтып келип туруп кайрыктары, э? Ар бир эмеген окуяны айтып атканда ага өзүнчө кайрык, буга өзүнчө кайрык болгон мына ушул ушул кандай? Сен эмеңе, стилиңе? Чынына келгенде мен үчүн Манас өтө маанилүү, анан мен үчүн бир көп-көп кайрылып окуп турган китеп. Бирок мен эч качан, эч качан дебейин, бирок биринчи жана алча деген ырыма Манастын кайрыгын алгам. Манастым. Андан кийин токтотком. Себеп? Себеби ошол кезде мен биринчи Манасты окуп, ага чейин мен орусча жазган, орусча сүйлөгөн жигит болчумун да, орусчалыш, киргиз деп коебузга. Анан ошол мен Манас китебин калп айтпайын ошол 30 барактан ашканда мен кыргызча биринчи ыр жазгам. Ошол ырымдын аты алча. Ошол түрткү болгон экен. Ошол түрткү болгон да. Мындайча айтканда ошол биринчи кыргызча жазган ырым алча, демек ошол Манасты окуп жазылган ыр экен. Кандайдыр бир Манасыбызда ошол камтылган, кыргыз үчүн камтылган бир касиеттери бар да. Анан Аллах Таалам ошол бир кичинекей касиетин мага ачып койгон да. Орусча сүйлөгөн баланы кыргызча жаздырып биринчи жолу. Анан ошо жазганым алча болду. Алчадан кийин мен эч кайрылбадым кайрыктарга. Себеп ал мен үчүн мындай болбойт да. Манастын обон, Манас айтылган обон менен ыр жазган болбойт деп өзүм чечим чыгаргам. Ошондуп койдум. Себеп бул ыйык нерсе, муну сыйлашыбыз керек. Сый бойдон кала берсин, анан сый боюнча эми бул биздин тарыхыбыз, бул биздин эң чоң китебибиз кыргыздын. Кыргыздын тарыхы, маданияты бүт ошол Манаста жатат. Мен түшүндүм. Себеп дегенде ошол обонго салып ырдап атканда сенин ырыңдын сөздөрүнө азыркы турмуштагы көйгөй, туура эмес жанагы кемчиликтер жөнүндө айтылып кеткенде ошол эмени булгабай эле коеюнчу деген мааниде экен да. Жок, кеп булгабашта эмес, кеп ошол мындайча айтканда эми ушундай Манас, Манас бойдон эле калганы жакшы да. Анан отуруп алып мисалы да мындай болот да, мисалы мен ошону катуу эле колдонуп ырдап баштасам. Мисалы мен го ой менен ушул насаат менен ыр жазган күнү дагы эртең бирөөсү чыгат бир болбогон дискотека ырына колдонуп Манастын обонун. Ошол себептен мен биринчи баштап калам да ошону. Түшүндүм, түшүндүм. Ошол нерсени кийин адат болуп, ырдай алган, ырдай албаганы дагы башка туура эмес сөздү жазып алып таптакыр ыңгайсыз сөздөрдү ошол обонго салып алып ырдаса Манастын ошол бийиктиги, ыйыктыгы калпакты жерге коюп тебелегендей эле болот, кеп болуп калат экен. Туура, рахмат. Кол чаап коюңуздар, бул абдан жакшы сөз болду. Азыр эми 1-2 секундтук биздин жарнамага көңүл буралы дагы, андан кийин сөзүбүздү улантабыз. Беспроцентная, беззалоговая, в рассрочку. Все разновидности мебели, бытовой техники и ковров в течение 15 минут. Мы в вашем доме. Альянс Мебель. 0702 50 55 99. 0554 82 40 40. Жарнамадан кийин кайра сөзүбүздү улантабыз. Биздин бүгүнкү азыр кошулган көрүүчүлөр болгон болсо эске салып коелу, этно акын Тата Улан кыргыз журтчулугуна белгилүү болгон таланттуу жигитибиз. Биздин көрсөтүү шоу программа болуп аткандыктан анча-мынча ортолордо дагы ар кандай мындай форматтарыбыз өзгөрүп тура турган шарты бар. Тата Улан ырдаганда дайыма мындай бир маанилүү ырларды ырдайт, ырдайт. Тата Улан'дын бирок бир жерге чыгып алып бийлегенин эч ким көргөн эмес. Тойдо жүрүп бийлеп атканда көргөн эмес, эч ким элестете албайт. Ошон үчүн биздин бүгүнкү студияга келгенде ортого чыгып кичине бир музыкада кыймылдап берип коюңузу бир шартыбыз бар.
Kıyın deli olmasa gerek. Kanday deyiz. Bar bir görüp ütte hiç kim. Gelemek işte kıyım ıltap koyalı sebebi. Bizim format öz aşam da. Maestra muzikanı koyot. Çıkpay koysam ne olas? Çıkpay koysanız. Jasmin. Bayağı. Telekranı itedik. Ana. Поддержка. Ардана. Ардана. Ana, ana, ana. Bunu da koyayım. Ya. Bu ne? Ne? Ben ürün olsa bilirim. Ol çaplarınızlar bol. Bileğin şimdi daha zor top bilet. Oşo da. Birok hem Kırgız'dan özün, Kırgız'dan münözü. Bu hemen Kara Jorgo. Degen dağı, şul birizden, Kırgız'dan bir münözün çağıldırgan bi. Nasihat bir jana aytatatle. Bir anekdot bar eken sen jönde deyit. Elder aytıp jürüşet eken. Bir kişine kengiz baykesine iyilap gelip tır da. Anan, emne oldu dese, men tonop ketti dep tır. Anan, kim tonop ketti sen dese, tata olan tonop ketti dep tır da. Ana sen kaçtan bildin tata olan tonogun dese, maska giyip durdu dep durdu. Ana maska giyen marle tata olan bolo öyle dese, get baratıp kapa olma karındaş dep durdu. Айтасыңбы? Сил капа болуп турбу? Демек, сени эме кылыптыр. Ошол уурдаган тоногон жигит сени эме подставили деген. Орча айткандачы. Капа болду карындаш. Эми биз жанагы айтып атпайбызбы? Сенин Берки добырдаган ырлар, дагы ошондой репертап жүргөн ырлар бар. Мен Берки балдар таанып айткам. Бирок сеники такыр айырмасы башка, мааниси да башка. Айткан ар бир сөзүңдүн мааниси өтө ойлондура турган ырлардыр дайсың. Мен ошон үчүн мен сени башкача баалайм, башкача көрөм. Бирок аркаңдан дагы мындай сени туурап өсүп келаткан жигиттер көп да. Бүгүн да бүгүн залда мына ошондой Абай деген жигит бар. Абай да деген жигит да келечекте акын деп атпайсың сен, этно акын деп. Бул да жигитте да ошондой жөндөм бар экен. Атайын сени бүгүн көрсөтүүгө келет деген угуп, келип şu таата улан байкем жанына бир отуруп, ошон менен бир эки ооз сөз айтышып, мындай бир өз ырдап, мындай бир эки оозун айтып, акын да көрүп туруп, балким сени карап төгүп ийеби, ушундай жолдор бар экен. Анда Абай жигит бир кол чаап калып, бияка чакырып алалы гана. Келиңиздер эми бир нече секунд жарнама, жарнамадан кийин кайрадан сиздер менен жолугушабыз. Пайызсыз жана күрөөсүз. Насыяга эмеректин түрлөрү. Тиричилик техникасы жана килемдер. 15 мүнөттүк убакта биз сиздин үйүңүздөбүз. Альянс Мебель. 0702 50 55 99. 0554 82 40 40. Жарнамадан кийин кайрадан студиядан жолугушабыз. Мына азыр өзүңүздөр күө болдуңуздар. Абай деген жигит бул дагы мына ошо келечекте таата улан байкесине окшоп, этно акын болуп сүйлөп
özümünün görgön нерселерди дагы кошуп кетип, ушундай реп стилинде дай турган жигиттердин бири экен. Абай, биринчи көпчүлүк көрүүчүлөргө өзүңдү бир эки ооз сөз тааныштырып койсоң, окуйсуңбу? Кайдан келдиң? Саламатсыздарбы, кадырман кыргыз калкым, амансыздарбы. Өзүм Бишкек шаарынан келдим. Ушу жаш кезимден эле баштап эле реп чөйрөсүнө кызыккамын. Жазам, ырдайм, реп окуйм. Чынын айтканда экрандан көрүп жүргөн агам жанында отуруш биз үчүн сыймык этин акын десем да болот өзүмдү. А болду, анда сизден. Азыр эми бул сен үчүн мындай. Сен үчүндүр чоң мындай бир эме. Түрткү деп коелу, сен үчүн да бир жакшы жөрөлгө. Эми сүрдөп атсаң дагы бир жана акынмын деп атпайсыңбы? Ушул тата улан агаңды көрүп туруп бир эки куплет айтып көрчү мынтип. Ой ой, тата улан байке келип калдыңбы деп. Кандай деп айтасың шул? Айтып көрчү. Ассаламу алейкум кыргыз калкым, амансыздарбы? Сиздер менен НТС каналына саламымды узатайын. Борончу шоу байкемдин кечесинде экран артынан көрүп жаткан агамдын жанында отуруш мен үчүн сыймык. Чынында жаратканым ушул күнгө жеткирибдир, миң мертебе шүгүрчүлүк болсун. Ар бири жазган ырларымды, азыр төккөн сырларымды, сырымды ачып берейин. Тата улан байкемдин жанында сиздерим уланып баратат, коркунучтар менин көздөрүмдө жүрөктөн өзгөрүүдө, сөздөрүм сизди көрүүдө, көздөрүмдөн ар бир сизди сыймыктанып сизди карап турганыма. Канчалаган кыргыз эли жаныңызда отуруш үчүн канчалаган сыймыктанган сөздөрдү берүүдө, сиз үчүн бул менин да сыймыктанып сиздин жаныңызда келүүдө. Азамат, бирок катуу мактабайдым, мактоо бир алла татыктуу, анчалык эмеспиз. Кандай бала да мындай өзүңдүн көз карашың менен кантип жок болбосун, бар бар талант бар экен. Мындай эми мындайча айтканда, менин ошол биз Москвада окуганда мугалим айткандай, 1% талант, 99% бул эмгек. Эмгек, изденүү. Ошол эле өсүш ошондой эле экен да. Мындайча айтканда, ошол сиз дагы жана айтып кетпедиңби, мага түрткү берип жанагындай ошол кезде эчтекем жокто, мына могу жерде эмгектен деп эле таштап койгонсуз да ушул сахна талаасына. Эмгектенбей эле кетип калсам деле болот эле, бирок эмгектендик. Ошон үчүн сизге дагы ушундай эле жана бул жигиттин дагы ийгилик каалайм, ийгилик каалайм. Мына батасын алып ал дегендей агаң келип кол алышып жерде сүрөткө түшүп келип кол алышып койгонуңдун өзү дагы бир жакшы нерсе. Сизге рахмат узатып коелу. Чоң ийгиликти. Эмгек. Ырларыңды жакшы көргөндөр, ырларыңдан пародия кылып жазгандарга көз карашың кандай? Тептегиз. Тептегиз. Баардыгы да. Алын дагы өзүнчө ою бар. Бир ушундай пародия кылып ырдаган бир жигит бар экен, ошонун музыкасын көңүл угуп көрөлү. Бир эки куплетин насыят. Кайгасын карындашын көтөргөнүн сыйтыкта, ресторанда кафелерде ичкендерин фотка, жашаганын Кыргызстандын кийимдери Европа, билегенин бары бизди түшүнбөдүн токсуна. Карындашым кыргызымды кыргызча сүйлө, кыргызымдын кызы болгон конкретнийүйлө. Каршкыда караңгыда кырганын жүрүбү, кыргыздардын жигитинен башкан сүйбү. Карындашым кетелерге каяша айтпа, жамана кайгылашып жаман жолго баспа. Жигиттердин кулагына эмгеги лапша, карындашым короче адиңе башка. Исламдын таза кылып башка динге өтпө, дине бизде дала кызын эгертеген өтсө. Кыргызстанда жашайсың кыргыз кызы болуп, башка элдер суктанысың кыргыз кызын көрсө. Рахмат, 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 мынакей. Жок, бул пародия эмес эле, өзгөчө өзүнүн стили экен. Өзгөчө өзүнүн стили экен. Ооба. Пародиясы каяктан? Же музыкам угулбады, же менин сөздөрүм угулбады, бул бала өзү эле аракет кылып. Өзүнүн аракети экен. Мен эми биз айырмасын билбейбиз да. Мен билем. Ошону түшүнүп, биздин түшүнүгүбүз боюнча ошол сенин эмеңди көрүп анан мен бул жерден бул жигиттин эмнеси сеникине окшоштуп атканым себеби ислам дини. Ооба, темалары, маанилери. Маанилери. Демек ушундай жигиттер ушинтип өсүп, жакшы жагын тарбия кылып өсө турган жигиттер бар экен. Мен мындай деп түшүнүп койдум, сенин аркаңдан келаткан жигиттер мындай
Kuday buyursa uç kuremesken Kırgız'da etni akındarda çıkat eken degen oyda aytkım gelip atat. Эми мындан тышкары талант артыраптуу да өзүңдө. Мен эми калгандар билбесе да мен жакшы билем. Ошон үчүн ушул тарбиялык мааниде бир кыска нуска элге жеткиликтүү болгон роликтерди дагы тартып жүрөсүң. Ошонун бирөөсүнө азыр көңүл буруп көрөлү. Андан кийин ошо жөнүндө бир ооз сөз болот. Жан кыйноочу. Ичкилик жамандыктын ачкычы. Улутубуздун угутун ууландырбайлы. Бир канча эле секундтун ичинде бир топ адамдын жүрөгүнө бир кала турган бир аз убакыттын ичинде ушунчалык ойду тартуулаш бул оор да. Кандай дейсиң? Эми оордугу бар, бирок ойлоп тапса болот, ойлонсо. Себеп бул роликтерди деле илгери тарткам. Ошол кезде тез эле чыккан. Мындай да мындай идеялар бул Кудайдан берилген жанагы илхомдой эле да. Илхам бир келсе, бир секундтун ичинде келет эле, анан тартылып калат. Тартканы кыйыныраак. Ойлоп табышы жеңилирээк болуп калат кээ бирки учурда. А кээ бирки учурда болсо, мисалы моо жөнүндө тартыш керек деп ойлон, миң ойлон чыкпайт. Чыкпайт. Бүт байланыштуу Кудай менен. Кудай берсе деген ошон үчүн кыргызда бар го, ошо Кудай берди дегенчи. Ошо Кудай берсе чыгат. Илхам бериш керек. Чыгармачыл адамга. Ушул телевизор аркылуу экөөбүз сүйлөшүп отуруп, мен бир нерсени билем да, моо өзү кичинекей эле секундта өтүп кетсе, чыгармачылыкка жакындыгы жок адам оңой эле турбайбы? Бүт өлкөнү тегеретип коюп эле анан айтып коюптур деп эле түшүнүшү мүмкүн. Бирок ушул нерсеге канча каражат кеткенин, канча түшүп кеткенин аны түшүнө албайт. Түшүнө албайт. Анан ушундай роликтерди телевизорлордон көп берип, көчөлөрдө ушундай жарнамалар көрө килинип турушуна бизде эмне түрткү, мындай тоскоолдук болот? Же жөн эле ошону эч ким көңүл бурбай атабы? Негизи мунун баары баягы такалган жери улуттук идеология келет да. Кыргыздын жана өзөгүнө такалат да баардыгычы. Себеби мен ушул өзүм колумдан эмне келет, ошо ырым келет экен, анча мынча ушундай башкача ойлонуу жүгүртүү менен ролик тарткан колуман келет экен, анан баары эле өзүм мындайча айтканда жалгыз, дагы бирөө башка бирөө жасап аткандыр. Бирок мен баары эле эч ким менен байланышпай өзүмдүн дүйнөмдү ошону жаратып бир аракет кылып элге таракатып аткан учурум да. Ырым болобу, роликтерим болобу, а чынына келгенде албетте бул нерселердин баарын мамлекет көзөмөлгө алыш керек менин оюмча. Мамлекет ушул улутубуз эмне болуп баратат, жаштарыбыз каяка баратат деп бул айтмакчы, ушундай роликтерди атайын заказ берип тарттырып, ар бир телевиденияга койдуруп, көчөлөргө илдирип, ооба, бул эми чоң мындайча айтканда улуттук саясат иштеш керек. Улуттук өзөк кыргыздын өзөгү саясаты ушул. Рахмат. Мына ушул нерсени мен эмне себептен сурадым? Себеби көпчүлүк көрүп атканда балким бизде көп патриот жигиттер, ошол патриот жигиттер колунда бар жигиттер башка нерсеге, бир ысырапкерчиликке, тойлорду бир мен сенден жакшыраак берем, меники күчтүү деп бир ысырапкерчиликке акчаны чачкандан көрө ушул акчаны ушундайга жумшай турган болсо, бир чети соопчулук дагы, бир чети канча адамга тарбия болот эле. Мен ушул нерсени сен өзүң айтып коюуңду каалап, ошон үчүн ушундай суроону берип атам. Рахмат. Бирок дагы бир нерсени айтып кетиш керек, эми бул ачуу чындык. Мисалы ушул илгертен бери келе атам, эми сиз деле муну жакшы билесиз, менден жакшы дегендей, эмнегедир бизде кыргызыбызда ошол жүрөктү ачыштырат да, ишти күйдүрөт. Кыргызыбызда өтө бай адамдар бар, бирок демөөрчүлүккө жок. Канча деген учур болду, ошол эле карындашты клибин эптеп өзүм акчама тарткам. Ошол учурда бир жакшы чоң идея менен жүктөлүп, моону тартсам, моундай таркатсам деп канча деген байларга бардым. Бирөөсү дагы бир сом сунуп коюшкан жок. Чынында да. Себеп ал акча мага керек эмес. Мен ал акчаны алып алып өзүнө там салып албайт болчумун. Болгону баягы эле кыргыздын келечеги үчүн бир нерсе калтырып коеюн, колдон келишинче бир ийиз калтыралы, бир пайда көтүрөлү деген ниет менен жүрдүм эле. Анан сиз айткан эле иш албетте азыр мына жаңы муун келатат. Ошол жаңы жаштардын жүрөгү тазараак. Жаңы жаштар ошо берешенирээк.
алаканы ачыгырак. Анан айтар элем чынында ушундай нерселерге көңүл бурушса, келечекке калтырчу издерди көбүрөөк жазышса, садаканы беришсе дегендей да. Келечектин садакасы мындайча айтканда, мисалы бирөө кино тартам деп жакшы күчтүү идея менен жүрсө, ошол колдон келишинче жардам бериш керек. Бирөө жарым мына Абайга окшоп балким ушундай ырлар жазам, элге жардам берем десе, ошондой жигиттерге жардам бериш керек. Себеп акча деген суудай. Баарыбыз билебиз. Ал акча башка деген нукка кетип калат. Эртең башка деле сиз айткандай чоң-чоң тойго кеткенче, андан көрө бирөөнүн жардамына же болбосо, жанагы келечекке калтырчу бир ийиз катары калып калса. А бул тасмалар чынында сөзсүз ийиз да. Буюрса. Жанагы барсам, мен ошол демирчилерге барсам, эч кимиси мындай кайдыгер карап койду деп атпайсыңбы? Ошо демирчи эмне себептен макул болбой койду өзүмчө ойлонуп отурдум да. Сен демирчиге барганда мындай албайсың. Маскаң чечип бар да. Анткени ал тоногону келген экен деп коркуп, акчам жок деп айтса керек. Тамаша, эми биз өзүбүз көрсөттүбүздөй мындай жылмаюу менен жыйынтыктап коелу. Өткөндө кышта үшүгөн жоксуңбу? Үшүдүм. Үшүдүм. Себеби тец жарылып кетпеди. А ошо тецти ким жарганын табышыптыр. Табышыптыр. Табышыптыр мынакей. Менде сүрөтү бар. Мынакей. Ушулар бар жардыр ийиптир мына. Чоңураак кыл көрсөтүп койчу мына. Тести жаргандар кармалды. Тамаша эми. Жакшылыкай, бир аз жакшы адам менен сүйлөшсөң, убакыттын кантип өтүп кеткени дагы билинбей калат экен. Билинбей эле көз мына 40-50 мүнөттүк убакытты сүйлөштүк, убакыт өтүп кетти, карап көр. Эми атайын келгенден кийин дагы бир тарбиялык маанидеги өзүңдүн бир чыгармаңды тартуулап койбосоң кыргыз элине болбойт. Ошон үчүн ортого сизди чакыралы. Жанында булагы жоголгон курулган ошондой болот жалгыздан болсоң бөлүнсөң бөрү жейт бөрү ток болот бөрүдө бөлүнсө бөрү жок болот жалгызда балсызда күйүтүң толот жүрөгү жүрөк жакындап тартылып кимчилик болсо кечирип батырып бир элсиң бир кансың бир муштумдай бириккен бирге миңге чачылбай бирге бириккенге бирге жеңиштерге бирге жалгыз деле бирге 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 бириккенге бирге жеңиштерге бирге жалгыз деле бирге кеттик бирге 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 кеттик бирге. Биримдикке чакырып, ынтымакка чакырып,
жашоодогу дайыма өйдө ылдый болуп турган көйгөйлөргө көз карашыңды менен айтып тарбияга чакырып жүргөн ырларыңа рахмат. Дагы чыгармачылыктар көп болсун, көп-көп күтөбүз. Себеп дегенде көпчүлүк элдердин арасында Tata Ulan'dan dağı oşol özündünü talantıңды bağlagan, sözündü bağlagan adamlar Tata Ulan'dan dağı jaңы çıkarmalar kaçan çıkat dep sorgan uçurlarda bolup kalat. Oşon üçün şunday çıkarmalar köp bolsun. Bizim stüdyoga koş gelip siz kuru ketpesten Jasmin degen kızı çakırıp koyolu. Bunu sizge delek. Bul atayın oşol Kırgızstan'dan çıkara başladı Kuday buyursa. Jalan ile bayağı bazar sala vermey. Şul öndürüş çıkara atat. Şul yerden bu ildik kofe degen kapuçin aken şunday. Şundan erteminen turganda içip kişine biraz enerji alıp degen de yana jak çıkarmalardı çıkara ver deyip aytmak çoğuz. Rahmat, hoş gelipsin. Gel turgizdi stüdyoga. Bugünkü görsötü dağı bir özgöçe oldu. Sebe degende bu jigittin özünün jüreginde çıkan oyları, tilegi, özgöçe jaştarga bolgan tarbiyası. Jaştar ele emes, jalpı ele muunga ayta turgan köp sözdör bar eken özüňizdör köp oldunuzlar. Emki konoğubuz dağı bir ulan birinen biri kızıktuu. Anткени ar bir talant özünçe önerler bar. Oşon için el bağlayt emes pe. Ушуну менен сиздер менен коштошобуз. Кийинки жумага чейин саламатта болуңуздар. Төмөндөгү телефонго дагы бир сыйра жакшы сүрөттөрдү, жакшы видеолорду Кыргызстандын гана ичинде интернеттен алыштын кереги жок. Жөнөтүп туруңуздар. Мына ушул көрсөтүүнүн башында бир сыйра жылмайып анан көрсөтүүбүздү баштайбыз. Эмки жолушканга чейин саламатта калыңыздар.